Президент Садыр Жапаров Альянс партиясынан талапкер Жанар Акаевдин мандат чуусу боюнча билдирүү жасады. Мамлекет башчысы шайлоо башталгандан бүгүнкү күнгө чейин БШКнын бир дагы ишине кийлигишпегенин айтып, мыйзамсыз чечим чыгарышса өздөрү керт башы менен жооп берерин билдирди. Эми кечеги Жанар Акаевке байланыштуу маселе боюнча: Жанар иним, өзүңдүн ичиң толо арам болсо эле мени да өзүңдөй ойлобо. Тескерисинче БШКнын төрайымы Нуржан Шайылдабековага кимдир бирөөлөр барып президент менен макулдаштык Жанар Акаевди колдоп койсун деди дешиптир. Мен Шайылдабековага бир гана мыйзам талабы жана адилеттүүлүк менен чечкиле. Эч ким силердин ишиңерге кийлигишпесин дедим. Ким барганында сураганым жок. Аны БШК төрайымы өзү айтсын деди Жапаров. Ошондой эле ал ар кандай саясий маселелерге байланыштуу ушак сөздөргө жооп бербей койсо калктын калың катмары күмөн санап, айрымдары ишенип аларын белгиледи. Айлана чөйрөмдөгүлөр жооп бербей эле коюңуз. Бул сиздин деңгээл эмес деп чыгышат. Мен элге мурдагылардын катасын кайталабайм деп сөз бергем. Алар айлана чөйрөсүндөгүлөрдүн сөзүнө кирип, чын эле менин деңгээлим эмес деп коомчулукта чуу жараткан маселелерге жооп да бербей, түшүндүрмө да бербей жатып, акыры калктын калың катмарынын нааразычылыгына кабылышты. Жыйынтыгында 3 жолу ынкылап болду, деди мамлекет башчы. Мындан сырткары Жапаров аялдардын квотасын бөлүштүрүү боюнча комиссия түзүп, БШК менен биргеликте санап чыгууга чакырды. Эгер берилген квота 30%дан ашып кетсе, БШК Жанар Акаевдин мандатын тартып алып, туура эмес чечим чыгарган болсо, кылмыш ишин козгоп, жоопко тартууга чакырды. Белгилей кетсек, БШК 15 декабрда өз чечими менен аялдардын квотасын бөлүштүрүү тууралуу жобону өзгөрткөнүн маалымдады. Ага ылайык мурда 7 мандаттын 2 аялдарга берилсе, өзгөртүүдөн кийин 3 бериле турган болду. Бул Альянс партиясына түздөн-түз таасир этип, тизмедеги Жанар Акаевке мандат берилбей, анын ордун Токтобүбү Оргалча ээледи. Өз кезегинде Акаев шайлоодон кийин оюндун эрежесин өзгөртүү жогорку бийликтин буйругу болду деген пикирин билдирген.